Bir neşe yıl burun Kazakstan'a arnayı mamandar kelgen halkaralık ekspertler. Sol kişiler kelgende kazirgi künde arnayı GIS sistem arkılı akparattandırılgan informatsiyalık jüyeler bar. Sol jüyelerde koldanu boyunca usunustar da bergen yedi. Yani kalalarda aldın ala mesela su kelet, yani su yerigen su kelüü boyunca arnayı matematikalık model arkılı son josparlap bere alamız. Son engizuge boladı degen usunustar bolgan. Менин оюмча осы маселенин алдын алуу үчүн тагы да тек экологиялык гана эмес уюмдаштыруу жагынан да маселелерге катышты. Осындай жаңа заманауи информациялык жүйөлөрдү енгизүү аркылуу да болдурмау маселеси менен күрөшүүгө болот. Ол усунус тек усунус күйүндө калды ма? Менин түшүнүгүмчө усунус күйүндө калган секилди. Иә. Казыр накты кай аймакта енгизилди, ол жөнүндө ашык акпарат жок. Мүмкүн ол енгизилмегенде чыгар. Өткен дронды да қолдануға болады.